Бисмиллахи рахмани рахим. Инсан кээде бир сөздү айтышы мүмкүн. Ошол сөз бир токойду күйгүзгөн ширеңкенин бир бутакчасы сыяктуу болуп калышы мүмкүн. Бир эле сөздүн аркасынан канчалаган тополоң, канчалаган сөз, канчалаган адамдардын укугу, канчалаган адамдардын каны төгүлүп кетиши дагы мүмкүн. Ошондуктан Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам чоң күнөөлөрдү айтканда, ошолордун ичинен өзгөчө белгилеп, ушак жана айткан. Ушак айтуу — бул ислам дининдеги чоң күнөөлөрдүн бири. Ошондуктан Алла Таала Курани Керимде мындай дейт: «Ар кандай кордолгон касамкорго ушак таратып жүрүүчүлөргө да моюн сунбагын, алардын кеңешин укпагын, алар менен соодалашпагын», — деп Пайгамбарыбызга Алла Таала өзү осуят кылып жатат. Пайгамбарыбыз айтат: «Ушакчы бейишке кирбейт», — дейт. Неге дегенде, көптөгөн жамандыктардын башчысы ушул ушак айтуу болуп эсептелет. Арак ичкен адамды адам өлтүргөнгө, кан төгүүгө, бирөөлөрдүн укугун дебелегенге, ушундай бузукулукка, зынага алып бара турган жаман нерселердин энеси арак болсо, ушак айтуу дагы ошол сыяктуу жамандыктардын башчысы, энеси болуп эсептелет. Башында айткандай, кээде бир эле сөздүн артынан көптөгөн адамдардын укуктарына кирип кетиши мүмкүн, көптөгөн адамдардын каны төгүлүшү мүмкүн. Эки өлкөнүн ортосунда, эки коомдун, эки улуттун ортосунда уруш, талаш, жаңжал, келишпестик чыгып кетиши мүмкүн. Ошон үчүн Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бизди ушак айтуудан, ушак таркатуудан кайтарган жана ушакчы адам бейишке кирбейт деп өзгөчө белгилеп айткан. Жана Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам өзүнүн достору жөнүндө кээ бир адамдар ушак айтып келгенде дагы аларга ушундай деп жооп берген: «Мен досторумду, жанында жүргөн адамдардын менен болгон мамилем жакшы. Алардын астына киргенде, алар менен сүйлөшкөндө жүрөгүм ток, жүрөгүм таза, жакшы ойдо киришти, жакшы абалда сүйлөшүштү каалаймын. Ошондуктан аларды мага жамандап келбегиле, аларды мага ушактабагыла», — деген экен. Бүгүнкү күндө дагы биздин коомчулугубузда, элибиз, жерибиз ушул нерсеге муктаж болуп турат. Түндүк, түштүк, бул жерде башчы, ал башчы, бул башчы, анын тарапташы, мунун тарапташы болуп, адамдардын арасында ушак, жаман сөздөрдү, бузук сөздөрдү, элди жара турган, буза турган сөздөрдү тарката тургандар көп болуп калды. Мурунку убакта жазуу түрүндө, китеп аркылуу ушинтип кыйынчылыктар, бир топ тоскоолдуктар менен ошол жаман сөздөр жетет эле. Бүгүнкү күндө андай болбой калды. Интернет жебелеринде кайсы жерге ким жаман сөздү жазган болсо, сүйлөгөн болсо, ошол жаман сөз, ушак адамдарга тез эле таркап, ушул жамандык тез таркай турган болуп калды. Алла Таалам баарыбызды ушундай бейишке киргизбей кое турган чоң күнөөдөн сактаган болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату.